Саламатсыздарбы? Бы НТС телеканалынын түз эфиринде жаңылыктар менен таанышып алыңыздар. Аларды мен Мирзат Муканов айтып берем. Бийликти басып алууну уюштуруп жүргөн мына ушундай шек менен ички иштер министринин мурдагы орун басары Курсан Асанов кайрадан камакка алынды. İçki İşler Ministerliğinin tergüe kızmatı birlikte güç menen basıp alu berinesi boyunca sotko çeyinki öndürüştü baştagandığı kabarlandı. Eks atka miner başkalar menen sülöşüp, baş mıyzamdı buzup, birlikte güç menen basıp alganga aktiftüü hareket kılıp, dayardık görgönü anıktaldı dep aytılat milicia taratkan malumatta. Ушуга байланыштуу Курсан Асанов шектүү катары кармалып, Бишкек шаардык ички иштер башкы башкармалыгынын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Эске салсак, октябрь окуясынан кийин ал имаратты жана курулуштарды басып алуу беренеси боюнча айыпталган. Ушул жылдын январь айында ал колго түшүрүлүп, кийин үй камагына чыгарылган. Эки адамдын өмүрүн алган өрт кырсыгы, каргашалуу окуя кечээ түшкү саат 2:00 Ысык Көл облусунун Түп райондагы Сарбулуң айылында катталган. Анда турак жайдын сарайынан от чыккан. Маалыматка ылайык, жерине бир бөлүм тартылып, түштөн кийин саат 3:00 өрт чектөөгө алынып, кечки 6:00 толугу менен өчүрүлгөн. Тилсиз жоонун кесепетинен 600 боо чөп кийип, күйүп, 4 жана 6 жаштардагы кыз жана эркек бала каза болгон. Көлөрүн айтымында мектепте окуй элек 4 бала сарайдын ичинде үйүлүп турган чөптүн жанында ойногон. Анан эле от чыгып, бөөктөрдүн экөө ичинен чыга албай калган. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинен кабарлашкандай, учурда өрттүн келип чыгуу себеби такталып жатат. Өрт катталган турак үйдүн ээсинин 4 жашар кызы 8 бир туугандын кичүүсү болгон. Ал эми ушул эле айылдын тургунунун 6 жашар баласы 3 бир туугандын улуусу экен. Ал бүгүн 15-сентябрда мектепке даярдоо классына бармак. Көз жумган эки кошунанын балдарынын сөөгү жерге берилди. Кайрадан авария. Бул жолу жол кырсыгы Жалал Абад облусунда катталды. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги берген маалыматка ылайык, окуя бүгүн эрте менен саат 7:00 Токтогул районунун Торкент айыл аймагынын Каражыгач айылында болуп, ман үлгүсүндөгү күйүүчү май ташуучу унаа менен Жигули ВАЗ 2107 машинасы кагышып, кырсыктын кесепетинен Жигулидеги бара жаткан 3 эркек киши окуя болгон жерден мүрт кеткен. Токтогул районунан 5 куткаруучу тартылып, Жигули унаасында кыпчылып калган 3 жаранды чыгарып, милиция кызматкерлери менен биргеликте тез жардам унаасы менен Токтогул райондук ооруканасынын өлүкканасына өткөрүп беришкен. Учурда каза болгон жарандардын аты жөнү такталууда. Өлкө жетекчиси Садыр Жапаров бүгүн Тажикстанга 2 күндүк иш сапары менен барат. Муну президенттин администрациясынын тышкы саясат бөлүмүнүн башчысы Жээнбек Кулубаев тастыктады. Душанбе шаарында жасаган визитинин алкагында алгач ЖККунун жамааттык коопсуздук кеңешинин сессиясына катышат. Анда президенттер эл аралык жана регионалдык коопсуздуктун актуалдуу көйгөйлөрү жана уюмдун сессия аралык мезгилиндеги ишмердүүлүгүнүн негизги жыйынтыктары жөнүндө пикир алмашат. Ошондой эле алдыда Армениянын ЖККУ-дагы төрагалыгы мезгилиндеги уюм ишмердүүлүгүнүн алгылыктуу багыттары жөнүндө маалымат табышат. Андан соң жыйынтыктоочу декларацияга ошондой эле уюмдун ишмердүүлүгүнүн маселелерин жөнгө салган 13 документке кол коюулары күтүлүүдө. 17-сентябрда болсо Садыр Жапаров ШКУ-га мүчө мамлекет башчыларынын кеңешинин кезектеги отурумуна катыша турганы белгилүү болду. Уран жана торий гендерин чалгындоого, казууга уруксат берилбеши мүмкүн. Бул тууралуу энергетика жана өнөр жай министрлигинен кабарлашты. Мекемеден белгилешкенде уран торий гендери чыккан жерлерди издөө, чалгындоо жана иштетүү максатында жер казынасын геологиялык изилдөө менен байланышкан иштерге тыюу салуу жөнүндөгү мыйзам дагы деле болсо күчүндө. Бул документ 2019 жылы кабыл алынган. Ал эми сунушталып жаткан мыйзам долбоорунда уран жана торий боюнча да маселе киргизилген. Бирок анда уран менен иштетүүгө уруксат берилет деп, уран генин иштетүүгө уруксат берилет деп так жазылган эмес экен. Тагыраак айтканда, үлүшү 100% мамлекетке таандык компания гана муну менен алектене алат деп көрсөтүлгөн. Ошондо дагы экологияга зыян тийгизбей турган жана эл аралык талаптарга жооп берген технология менен иш жүргүзгөн учурда гана деп айтылат мекеме тараткан маалыматта. Учурда бул документ кабыл алына элек коомдук талкууга гана чыгарылды. Ошондуктан уран генин иштетүүгө уруксат берилет деп айтууга эртелик кылат дейт энергетика жана өнөр жай министрлигинин өкүлдөрү. Коомдук талкууда келип түшкөн сунуш пикирлер эске алынып, документтен бул пункт алып салынышы да мүмкүн экени кошумчаланды. Жогорку кеңештин депутаттары бүгүн жыйынга чогулбай турган болду. Парламенттен билдиришкенде комитеттерде бир катар мыйзам долбоорлорун толуктоо керек болгондуктан отурум кийинки жумага жылдырылыптыр. Буга чейин Жогорку кеңештин сайтында 15-сентябрда эл өкүлдөрү жыйынга чогула турганы айтылып, күн тартибине 11 маселе киргизилери айтылган болчу. Эске сала кетсек, депутаттар жайкы каникулдан кийин толук кандуу бир гана отурум өткөрүүгө жетишти.
Бүгүн Кыргызстанда алгачкы коңгуроо кагылып, жаңы окуу жылы кадимки режимде башталды. Өлкө боюнча 159 миңге жакын бала 1-чи класска барды. Учурда мектептерде бетқап тагуу сунушталууда. Себеби азыр эпидемиологиялык кырдаал туруктуу болгону менен абал өзгөрүп кетиши мүмкүн. Ал эми Бишкек шаарындагы мектептерде дарыгерлердин сунушуна ылайык бетқап тагуу милдеттүү экени айтылган. Ошондой эле ата-энелер балдары өзүн жаман сезсе, мектепке же окуу жайга жибербеши керектиги эскертилген. Дароо дарыгерге алып баруу зарыл экени айтылган. Акыркы сааттарга алынган маалыматтар мына ушулар. Сиздер жаңылыктар менен таарыштыңыздар. Кайрадан амандыкта көрүшөлү. Thank you.